Саламатсыздарбы? Эфирде күн өзөк, көрсөтүүнү менен Кыязов Азамат алып барам. Мурдагы эмгек жана социалдык өнүгүү министри Улукбек Кочкоров мырза бизде бүгүн конокто. Саламатсызбы? Студиябызга кош келиңиз. Сиз менен маңдай тескей азыркы кырдаал жөнүндө буга чейинки ушу саясатта аралашып жүрөсүз, биздин башкаруу бийлигинде бутактарында жүрөсүз дегендей. Анан бир маңдай тескей маек куралы деп чечтик. Конституциялык жаңы долбоор тууралуу маселе азыр чоң талашка түшүп турат. Президенттик башкаруу формасына өтөбүз деп атышат. Ушул демилге көтөрүлүп атат. Ушуга кандай карайсыз деген суроо менен маегибизди баштасак. Биринчиден мен айтып кетким келет. Албетте биздин конституциябыз өтө жакшы деп айткандан алысмын. Конституция өзгөртүүгө муктаж. Бирок мына бүгүнкү жагдайда муну шашылыш тез эле эртең өткөрө коёк деген бул мүчүлүштүк болуп эсептелет. Муну конституцияга окшогон башкы мыйзамды шашпастан кеңири жакшы талкуулап кабыл алганыбыз оң. Ал эми коомчулукта бүгүнкү күндө президенттикке өтсөкпү деп орустарда бир сөз бар го, от крайности к крайности деп. Бүгүн ошондой болуп атабыз да. Бир жээктен экинчи жээкке секирип эле ал кылганыбыз туура эмес. Мисалы үчүн ошол эле мына бүгүнкү күндөгү дүйнө жүзүндөгү мамлекеттерди, өнүгүп аткан мамлекеттерди алайлы. Президенттик дейин десек, мына Америка кандай супер президенттик мамлекет, кандай өнүгүп атат. Ал эми парламенттик болбойт экен дейин десең, ошол эле Германия, же болбосо Япония, же башка мамлекеттер парламенттик өнүгүп аткандагы Европанын башка мамлекеттерде, мындай башка өлкөлөрдө биз көрүп атабыз да. Ошондуктан маселе бул жерде дагы эмес да. Президенттиктеби же парламенттиктеби, ошол парламенттик болобу, президенттик болобу бардык баягындай кылдаттык менен жазылып, ошол жерде баягы система сдержек противовесов деп коет, баягы бирөөгө эбегейсиз чоң бийлик берип, эртең жоопкерчилиги жок болгондой система куруп албаш керек да. Бул жерде укугуна жараша, мүмкүнчүлүгүнө жараша жоопкерчилиги да болуш керек. Мен азыр айтып кетпедимби, биздин мынау азыркы конституцияда өзгөртө турган жерлер бар деп. Тилекке каршы биздин ушул конституцияда жоопкерчилик жагы жакшы каралбай калган да. Бүгүн бир кармап туруп жооп бере турган бир адам жок болуп атат. Ошондон баягы бизде ар кандай оош кууш иштер болуп атат, мамлекетибизде баягындай ар кандай кыйынчылыктар болуп аткандыгы, анан элден болгон наразычылык ушундан келип чыгып атат да. Бирок мен бир нерсени айтып койгум келет да, бул эмнеден келип чыгып атат да? Бардыгы шайлоо системасынан болуп келет. Бүгүн мен ачык, айкын айтып коюшум керек. Биздеги олигархиялык, финансылык, коррупциялык топ бүгүн мына 1000 үй бүлө деп коебузбу, 500 үй бүлө деп коебузбу? Ушулар өзүнө ыңгайлаштырып шайлоо системасын куруп алган да. Бүгүн мына Кыргызстанда акчасы жок адам бийликке келүү мүмкүнчүлүгүнө чектеп коюшкан. Мисал үчүн айтып берейин мен, эмнеге мен мынтип айтып атам. Парламент бизде баягы өкмөттү түптөйт, башкы прокурорду тандайт, эсептөө палатасынын мүчөлөрүнө жана төрагасын тандайт, же болбосо ошол эле улуттук банкты бекитет, же болбосо ошол эле соттордун курамын бекитип атат, жогорку соттун. Ушул парламент мисалы үчүн бүгүнкү күндө парламентке кимдер келип атат? Шайлоо системасы деп айтып атпаймынбы? Ушу шайлоодо бүгүн акча гана талап болунган системаны куруп алдык да. Бисмилла дегенде эле күрөө салыш керек партиялар. Андан кийин көчөгө жарнактарды илиш керек. А сиз билесизби бүгүн бир ошол жарнак илген шиттин арендасы канча экен? $1000 $10.000 чейин ушул шайлоо учурунда ошондой баага чыгып кетет да. Ал эми Кыргызстан боюнча канча жарнактар илинип атат? Эбегейсиз чоң миллиарддаган акчалар жөн эле ысырапкерчилик болуп жок болуп атат да. Эгерде ошол жарнактар адамга туура тандоо берүүгө түрткү берген болсо, жок кичинекей болсо дагы, анда макул дейт элем. Бирок андай мүмкүнчүлүк бербейт да. Ошол партиянын же болбосо ошол талапкердин ички мындай кандай ички дүйнөсүнө же болбосо кыла турган эл үчүн кыла турган программасын ачып берген жери жок да. Демек шайлоо мыйзамдары өзгөрүш керек. Мен азыр дагы уланта айтып койгум келет. Андан кийин ошол эле телевидение, радиодагы болгон жарнактарды айтайлык да. Мына өткөндө айтылбадыбы дебаттарда? 1 минутта бир борбордук теле радио компанияда 137 000 сом болуп атат. 1 минута реклама.
ал канча деген акчаны талап кылынат. Анан эң үчүнчүсү болсо бул агитаторлорго коротулган акча. Орточо районго bir partiya 800 balki 1000 agitator alат. 10 000 сомдон айлык эсептегенде эле бул 10 миллион сом болуп атпайбы? Эми Кыргызстан боюнча эсептеп койуңуздар, кандай деген эбегейсиз чоң акча талап кылынып атат. Ушунун бардыгы бүгүнкү күндө партия тизмеси менен келип аткандан кийин партияларды акчалууларды издегенге жана ошол партиянын тизмесине киргизгенге мажбур кылып атат да. Анан эртең ошол акчалуулар келгенден кийин алар дагы ошол кетирген акчасыны ордуну толуктоо менен алектенип атышат да. Анан буга кошо мен азыр айтып атат, кээ бирөөлөр парламент партиялык тизме менен болуш керекпи, же одномандатный болуш керекпи дегендер да талкуулар жок эмес да. Мен айтат элем, ушул жаңы мен айткандай шайлоо системасында акча талап кылынбай турган шайлоо системасын кура турган болсок, ал партиялык тизме болобу, одномандатный болобу, ал өз жемишин берет. Себеби ошондо акчалуулар эмес, чыныгы идеясы бар, программасы бар, элдин ичинде кадыры баркы бар. Эртең эл үчүн өзүнүн жеке чөнтөгүн эмес, эл үчүн иштей турган адамдар келгенге шарт түзүлөт да. Ошондон улам мен айтат элем, бүгүн мына одномандатныйга өткөндө деле эгерде акчаңды каалашыңча иштете бер дей турган болсо, ар бир экинчи шайлоочуга 5000 сомдон акча берип, сен менин агитаторум деп коюп деле сатып алса болот, туурабы? А сиз мисалы үчүн акчаңыз жок болсо, канча жакшы идеяңыз болбосун, канчалык кадыр баркыңыз болбосун, ар бир шайлоочуга тиги сиздин оппонентиңиз акча берип койсо, алыш кыйын болуп атпайбы? Ошондуктан ушу шайлоо системасын оңдосо, муну бир жөнгө салсак болот деген ойдомун мен. Сиз айтып атасыз, ушул акчалуу партиялар бийликке келет, ушулар жеңишке келип атат деп. Анан биз ушул октябрь окуяларынын себепкери дагы жанагы бийликке, парламентке өтүп келген алдыңкы 3 партиянын себеби болуп атпайбы? Демек, ошол Биримдик партиясы, Мекеним Кыргызстан партиясы, демек, акчанын күчү менен, акчалуулардын күчү менен келди деп эсептесек болот да. Биримдик партиясынын катарына сиз да кошулуп калдыңыз. Ушул кошулганыңыз сиздин күбөрмандарыңыздын бир топ нааразычылыгын жаратты. Кантип кошулуп калдыңыз? Эмне болду? Сиз акчалуулар менен барып атам дедиңиз, же сизге сунуш болдубу, же сизден болдубу, кандай болду? Чындыгында мага сунуш болду. Мен барганын бирден бир себеби бул биздин бүгүн аябай жакшы бир программабыз бар. Кыргызстанды мына туңгуюктан чыгара турган программабыз. Ушуну биз мына 2 жылдан бери министрликте турганда иштеп чыгып, ушул өкмөттөн мына 2 өкмөт жетекчи болду, экөөнө тең сунуштадык. Башка мамлекет башчыларга дагы сунуштоо аракеттери болду, бирок ал киши уккан жок. Анын тегерегиндеги адамдар андан ары жылдырган жок да. Ошол программаларды ишке ашырабыз деп биз мына бул программа менин жашоом максаты болуп калды да, мындай айтканда. Себеби мен өзүм айтып коюшум керек, жөнөкөй үй бүлөдөн болсом дагы, айылдан өскөн, жөнөкөй үй бүлөдө, жөнөкөй мектепте окуган, катардагы мындай орточо үй бүлөдөн чыксам дагы, калктын жашоо деңгээлине мындай сиңгендигимди мен мына акыркы 2 жылда сиңдим да. 2 жылда мен ошол калкыбыз канчалык кыйналып жашап аткандыгы, ар кандай катмардагы адамдардын жашоону көрдүм. Менин жеке кабылдамамда майыптуулугу бар биринчи группадагы мисалы үчүн майып келип менден сурайт да: "Урматтуу министр, мен 2000 сом биринчи топтогу майыпмын. 2000 сом пособие алам. Ушунун кайсы бирине жеткирейин, айтыңызчы, сиз министр болсоңуз ушуну кантип жашашым керек айтып коюңузчу" деп сурайт. Же болбосо аз камсыз болгон 7 баласы бар, эч жерде иштебеген жалгыз бой бир эне келет, мага сурайт: 800 сомдон бир балама неме жөлөк пул төлөйсүңөр. Ушу акчага кандай жашаса болот? Ушуну мага түшүндүрүп берсеңизчи болот деп. Же болбосо эмгек стажы жок, бизде аксакалдар, кары картаңдарыбыз келет. Айланайын, Улукбегим, 1000 сом эле мен социалдык пенсия алам, 1000 сом. Көп жылдан бери көтөрүлбөй койду. Ушуну жашса болобу балам? Айланайын, мен фамилиям мынандай, Ишматова же Ташматова. Ушуну көтөрүп койчу балам деп келет да. Ошол элдердин мага болгон ишеними.
мени менен байланыштырган үмүтү мен өчүргүм келбей, изденип отуруп биз жакшы программа жазып чыктык да. Кандай кылганда булардын конституциялык укугуну калыбына келтиребиз. Көпчүлүк биздин жарандар билбейт. Конституцияда 53-чү беренеде 2-нчи пунктта жазылып турат. Кыргызстан социалдык мамлекет жана Кыргызстандагы социалдык төлөмдөр, пенсиялар, пособиялар жашоо минимумдан төмөн болбош керек деп жазылып турат. Кепилденген укугубуз бар, бирок жашоо минимуму азыр 5200-5400-дун ортосунда болуп атат. А былтыркы жыйынтык боюнча 4806 сом. Эми бүгүн 2000 сом, 1000 сом алган инвалиддер, пенсионерлер, айлык алгандар бар. Сиз билесизби? 43-чү беренеде Конституцияда жазылып турат, ар бир жаран татыктуу эмгек кылганга укуктуу жана кылган эмгегине татыктуу жашоого жете турган айлык маяны алыш керек деп турат. А бизде бүгүн минималдык айлык маяна 1850 сом болуп атат. Ошонун баарын көрүп, билип туруп, анан ушул бир программаны иштеп чыгып, ушу туңгуюктан алып чыгайлы деп, мен бул программа менен кимдин гана эшигин каккылаган жокмун да. Академия наукта болдум, ишкерлер менен жолуктум, министрликтин баарында болуп чыктым, өкмөттө болдум бир нече жолу. Кече пандемия башталганда дагы мынауну киргизбесек болбойт деп, анан президентке аракет кылдым, бирок президенттин тегерегиндегилер муну жеткирбей коюшту. Анан партия азыр айтып сурап атпайсызбы, кантип биримдикке барып калдыңыз деп. Ошол мен парламентте презентация кылып, бир уч депутаттарга, бир 10 депутатка презентация кылганда бир добуштан колдошту. Бизге ушул программа керек. Эмне себептен бул кабыл алынбай атат? Өкмөткө айтпайсызбы дейт. Өкмөткө айтып өткөзө албайбы деп анан айткандан кийин алар да таң калышып, анан ошол жерде Марат Аскерович, Төрөбай Закирович дагы бир эки депутаттар, ошо биримдикте болгон депутаттар, биз ушул партиянын немесине, платформасына, программасына кабыл албайлыбы, чогуу сиз менен ушу ишке ашырбайлыбы деген сунуш болду. Тыйын сурашкан жок. Мана мен жаңа айтып кетпедимби? Кээ бир партияларды баягы $200,000 берип, анан бере албаганлыгынан мени артка тыштап салды, андай мындай деген ар кандай сөздөр болуп атат. Менден тыйын сурашкан жок. Мени ошол программа менен келди, ушул программаны партия ушул Кудай буйрса ишке ашырабыз деп сүйлөшкөндөн кийин бардым. Бирок эми буйрук экен, ушундай иштер болуп калды. Бирок эми ошол программаңыздын мындан аркы тагдыры кандай болот? Ал программаңыз менен дагы деле жол алдыга бара бересизби? Мен эми ушул программа, мен жаңы бекерден айткан жокмун да, ушул программа менин жашоомдун максаты болуп калды деп да. Себеби мен жаңы кыйналган адамдарды көрүп, ошолордун үмүтүнү, ошолордун бир кандайдыр бир ишеничини жерге таштагым келбейт. Мен жатканда да, кече кыш болгондо дагы менин ушу кыйналган адамдарым ошол эле мына Бишкектин тегерегиндеги жаңы конуштарда, дачаларда кандай жашап атат экен деп аябай мындай тынчсыздандырат. Ошондуктан мен мына азыр президенттик шайлоого да бараткандыгым ушул. Кой, ар кимдин баягы эшигини каккылап, мынаны кабыл алайлы деп, же аларың түшүнсөчү, аларың же түшүнбөйт. Хотя мен айтып атпаймынбы? Кайсы жерде презентация кылбайм, баары эле айтат, сонун программа экен го, эмне үчүн муну мамлекет ишке албай атат дейт да. А себеби муну ишке ашырыш үчүн дагы мындай чоң саясий эрк керек. Тилекке каршы ушундай эрк жоктугунан өткөрө албай атабыз. Эми мен ушул программа калбасын деп, өзүмдүн эле командам менен сүйлөшүп, Улукбек Тойчубаевич көп эле баратат мына. Теги келгенде ойлонуштурабыз, караштырабыз деп. А сиз билесиз да, эртең президент болгондо биринчи күнү эмне кыласыз? Бир айда эмне болот? 6 айда эмне болот? Бир жылда жана 6 жылдан кийин Кыргызстанды кандай кылып таштап кетериңизди билесиз да, эмне үчүн барбайсыз? Барыш керек деп 14-ноябрь акыркы күн болчу. Кеч саат 6-га чейин ошол акылдашып отуруп, анан кой барайлы чынында деп. Хотя мен айтып кетпедим, азыр биздин шайлоо системабыз акчага байланган. Азыр чоң команданы иштетүүсү үчүн алардын каражатын бериш керек. Ошого карабастан биз барууну туура чечтик. Командаңыз болгондо кимдер? Жашыруун болбосо? Эми ушу менен пикирлеш, саналаш болгон, ушул менин программа менен тааныш болуп, ушул программанын үстүнөн иштегендер, ушул программаны өзүнүн жашоонун максаты кылып алган адамдар бар. Ошолор менен бирге биз аракетибизди көрүп атабыз. Демек, социалдык өнүгүү министрлигин жетектеп турган чагыңызда ушул эмнеге өнүгө өтпөй жатканыбызды мындай тереңден изилдеп түшүнгөн турбайсызбы? Ооба, тереңдеп изилдеп.
Азыркы жаңы конституциялык долбоор түзүп аткан конституциялык кеңешменин мүчөлөрү менен байланышасызбы же бир кызыгып кайрылып ошо сиздин программаңызга ыңгайлуу жактары бар бекен, ошол программаңызды кабыл алчу бир жолдор ачылат бекен, байкап көрдүңүзбү? Эми мындай, бүгүнкү мына конституциялык совещание кылып аткан иши өзү орустар айтат го мышиная возня да. Мына баштап биздин азыркы Садыр Жапаров өкмөт башчыбыз айтты да. Неме деп айтты? Биз мынабу жазып койдук, бизге президенттик, күчтүү президенттик форма керек экен, ошонун конституциясын киргизем деп аракет кылды. Бирок коомчулукта болгон нааразычылыкты, мыйзам бузуулуктарды көрсөтүп айтты да, муну кабыл ала албайсыңар. Конституциядагы башка мыйзамдарда буга жол бербейт дегенден кийин ал ойдон кайтып, бул киши азыр айтып атат, биз 10 январда элдин тандоосуна коебуз. Бизге президенттик керекпи же парламенттик керекпи деп. Демек, азыр эл өзүнүн пикирини же болбосо каалоосун билдире элек учурда конституцияны жазуунун кажети барбы деген сөздү мага да сунуш болгон. Ушул конституциялык кеңешмеге сизди мүчө катары киргизели дегенде мен жок, мунун кереги жок деп. Себеби бүгүн кандай конституция жазып атат алар да? Эгерде элдин пикирини биле элек болсо, эгерде эртең 10 январга булар айтып атат, азыр ошол мыйзам кабыл алып референдумга чыгарабыз деп атат, тандайбыз деп да, президенттикпи, парламенттикпи деп. Анан ошого жараша конституциялык реформа жүрүш керек да, ошого жараша конституция жазылыш керек. Ошондуктан мен даже кандай жазып аткандагы мындай кызыгып да мындай көп интерес кылган жокмун да, кызыгып караган жокмун. Жанатан, сиз айтып аткан социалдык көйгөйлөр экономикалык качылыктан улам келип чыгып атат деп эсептесек болот да. Туура. Мындан чыгуунун жолдору барбы? Балким ошол программаңызда бар экени аныктыр. Туура. Бир эки сөз менен айтып көрүңүзчү. Мындай да, негизи бир дары же бир ооруп аткан адамды дарылаш үчүн дарыгер ошого так диагноз коюш керек, туурабы? Эмне менен ооруп атат деп да. Анан ошого жараша дарыны бериш керек. Ошол сыяктуу эле биз дагы мынабу болуп аткан проблемалардын баардыгын иликтеп, жиликтеп, анализдеп көрдүк дагы. Анан ошого жараша эмне иштерди аткарыш керек деп биз жазып чыктык да. Анан ал жерде баардыгы каражатын каяктан алабыз, проблема эмнеден чыгып атат. Мисалы үчүн мен айтып койгум келет. Экономикалык каачылык болуп атат деп атасыз, туура айтасыз. Себеби биз мына акыркы 25-30 жылда экономикабыз такыр карабай койгондугубуздан бизде баягы рынок экономикасы, бизде рынок өзү жөнгө салат, конкуренция өзү жөнгө салат, суроо талап сунушту пайда кылат деген мамиле менен экономикабызды биз жокко чыгарып атабыз да. Мисалы үчүн мен айтып кетким келет. 90-жылы же болбосо 2000-жылы биздин ички дүң продукцияда айыл чарбанын үлүшү 38% болгон болсо, бүгүн 10-12%га чейин түшүп калды. Же болбосо өнөр жай ошол эле 91-жылдары эгемендүүлүк алганда 28%ды түзгөн болсо, бүгүн көмтөрүгө эсепке албасак 12%га чейин. Көрдүңүзбү? Товар өндүрүүчү биздин тармактар жок эсе болуп 3 эсеге чейин кыскарып баратат да. А бул эмнени жаратып атат? Бул ошол эле миграция процесстерине. А миграциянын аркасынан толтура токой социалдык проблемалар пайда болуп атат. Сиз билесизби? Бизде акыркы 10 жылды биз анализдеп көрдүк. Жылына 48 миңден 52 миңге чейин үй бүлө куралат. Ошонун 23-24% кайра ажырашып кетип атат. Ошол экономикалык проблемалардан мына социалдык проблемалар чыгып атат да. Ал эми үй бүлөлөр ажырашкандан кийин балдар жетим калып атат. Ошол сыртта жүргөн 1 миллион жарандарыбыздын 107 миң баласы бүгүн ата-энелери тирүү болуп жетим өсүп атат. Алардын үстүнөн болгон зордук, зомбулук, суицид жылдан жылга өсүп атат. Эгерде биз ушул маселелерди толугу менен комплекстүү чечпесек, экономикабызды карап, мигранттар бизге жылына 2-2,5 миллиард доллар акча берип атат деп сүйүнүп, кол чабып жүрө бербестен, аларды кайтаруунун, бул жакта жумуш орундарды түзүүнүн, бул жерде ошол эле мектеп болобу, бала бакча болобу, больница жагыны чечпей турган болсок, бул мамлекеттин келечеги жок. Ошондуктан тилекке каршы биз азыр баардыгын рынок өз жөнгө салат деп таштап койгондугубуз туура эмес. Ошондуктан комплекстүү иш-чараларды карашыбыз керек.
Биз ошонун баардыгына аракет кылып, бүт баарын изилдеп, анан ошого чечүү жолдоруну карап чыгып, анан ушу сунуштап атабыз деген ойдомун. Азыр сиз сыяктуу ошол өлкө келечеги үчүн кызмат кылам деген адамдар, ошол эле Садыр Жапаров болобу, башкасы болобу, бар эле аракети ошол болуп атат. Сиз айткандай өнүгөлүк деп атат да. Анан сиздер менен бир өз ара бир Кыргыздын алдыңкы инсандары катары, ошо өлкө келечегине бирдей багыт алган адамдар катары мындай сүйлөшүүлөр, биригүүлөр, сиздин эле ошол программаңызга биргелешип алып кетүү жолдору болсо кандай болот? Мисалы үчүн Садык Шерниязов менен дагы сүйлөшүүлөр болуп кетти. Ушундай учурлар болуп кетсе, сиз кандай жолго барасыз? Мындайда тилекке каршы мен ушул эртең президент болуп келсе, кандай иш аракети, программасы бар экенин мен көрө албай атам да. Жөн эле келип алсак чечебиз деген бул туура эмес. Бүгүн мен мына кечеде бир жерде сүйлөшүп айтып атсам, бүгүн мамлекеттин ал акыбалын билесиңерби? Экономикалык канчалык? Мына 36 миллиард сом быйылкы жылга дефицит болуп атат. Эмки жылга мына 7 миллиард деп пландаштырып атат. Мен так билем, бул бирак эле бир 30 миллиард дагы дефицит болот да. Аны дагы эртең жылына экинчи жарым жылдыкта секвестр кылабыз, кайра өзгөртүүлөрдү киргизебиз. Бүгүн мына же бир жинди президент болом дейт. Каяка бараткандыгын билбеген. Же чыныгы гений мына эртең келип, мына эмнеден башташ керек, биринчи күндөн башташ керек деп, ошону билген адам бүгүн президенттикке барышы мүмкүн да. Ошондуктан мына сүйлөшүүлөр болгондо мен мына программамды катып жатып алган жерим жок да. Мен ошол эле мына Садыр Жапаровко дагы 2 жума мунун кол астында министр болуп иштеп калбадым. Хотя бир жолу жолуккан жокмун ал киши мененчи. Бирок ошол эле аппарат жетекчисине, ошол эле жардамчысына 3-4 жолудан кирип айтып аттым да. Мына силер азыр байкап атам, эмне кылаар иш планыңар жок. А менде мына каатчылыкка каршы сонун программам бар, ушуну презентация кылып бербейинби деп 3-4 жолу аракет кылдым. Ошол эле тиги Жапаровдун тегерегиндеги адамдарга дагы чыгып, мына программаны бир неме кылайын, эгерде мындай каалооңар болсо деп да. Бирок бир күн жумуштан үйгө барып эле интернеттен окуп калып атпайынбы? Өз арызына бергенине байланыштуу жумуштан кетти деп. Көрүп атпайсызбы? Мен жашырып алып, жок мен эле кылам деген болсом башка, жок мен чуркап атам да. Мен айтып атпайм, 2 жылдан бери программаны көтөрүп алып, каккылабаган эшигим калбады депчи. Коррупция менен күрөшүүнүн натыйжалуу жолдорун айта аласызбы? Канткенде биз ыкчам күрөшө алабыз. Коррупция менен дээрлик келгенде баары эле күрөшүп келатат. Сиз айтып аткан 25-30 жыл бою эле коррупция менен күрөшүп келатабыз, бирок натыйжасы. Мен сиздин түшүндүм мындай да. Коррупция менен каршы күрөшүү дегенде эле бирөөлөр камаш керек, кустуруш керек дегенде эле түшүнүп атабыз да. Анан ошо камаш керек, кустуруш керекке ол кимдер туш келип калып атат? Баягы өз убагында кичине баягындай орустар айтмакчы суетиться этип, барып акчасын берип, мамилесин оңдоп албагандар ошого туш келип. Же болбосо саясий оппоненттер туура келип калып атпайбы? Эгерде ошол кустурабыз десе, баардыгын бирдей кустуруш керек. Баарына бирдей мамиле кылыш керек да. Бизде тандалма болуп калып атпайбы? Ачык турда. Бул биринчи. Бирок мен бул багытты карманбайт элем да. Мен башкача баягы кустуруш керек, камаш керектен, албетте эми жеп алган болсо, бир урдап алган болсо, элдикине, мамлекеттикине ал кайтарыш керек, ал мыйзам чегинде жооп бериш керек. Бул коррупциянын маңызы болбош керек да, коррупцияга каршы иштинчи. Мен башкадан баштайт элем. Мына ошол эле санариптештирүү, ошол эле автоматташтыруу, ошол эле баягы ачык айкындуулукту түзүү менен көп маселени чечип койсо болот. Мисалы үчүн мен ушу министрликке келгенимде эсептөө палатасын өзүңүздөр жакшы билесиздер, жыл сайын текшерүү жүргүзүп, баягы мамлекеттен бөлүнгөн акчалар канчалык эффективдүү иштетилип аткандыгы боюнча өзүнүн корутундусун чыгарат. Бир жылы 650 миллион, бир жылы 1 миллиард сомго чейин дарексиз, каяка иштетилгени дайынсыз деп жүрөт да. Себеби бизде корпоративдик социалдык жардамдын корпоративдик маалымат системасы деген бар. Ар бир пособие алуучу, ар бир мамлекеттен 1 сом алып аткан адам ошол системага кирет. Ошол системада караса биз мисалы үчүн 8 миллиард сом төлөшүбүз керек болсо 9 миллиард төлөп атканбыз да.
Каяка 1 миллиард кетип атты десек, бул эми конкреттүү түрдө алуучулар бар. Бирок булар компьютерга түшпөй калган деген шылтоолорду айтып баштады да. Анан биз буйрук чыгарып, жок. Компьютерга кирбеген адам 1 сомду ала албайт деп туруп чыгарып, ошол өзүбүздүн жаңы автоматташтырылган системаларга жаңы модулдарды иштеп келип, ошол компьютер канча көрсөтсө ошондон 1 сомду ашык төлөбөй турган кылдык эле, бардыгы ордуна түштү. 1 миллиардка чейин жакын акчаны биз экономия кылдык. Мен бир эле мисалды келтирейинби? Мурдагыларды бир текшерип, өзүм үчүн текшерип алып, кандай эмне себептен болуп атат экен деп текшерип көрдүк да. Асанов деген инвалид бир айыл өкмөттө жашайт. Ошол айыл өкмөткө ошол кишилерге 500 адам болобу, 300 адам болобу жөлөк пул алуучулардын тизмесин берип, ведомость менен акчасыны почтага которуп берип, анан почтальондор алып таратып жүргөн да. Бирок ошол Асанов деген инвалид 3, 4, 5 айыл өкмөттө тизмеде жүргөн. Бир жерден өзү алат, 3-4 жерден ар кимдер алып жүргөн да мунучу. Ушуга окшогон система азыр толугу менен жоюлду. 1 миллиард сом биз өзүбүздүн бюджеттен экономия кылдык да. Ушуга окшогон нерселер менен биз иш алып барсак, алда канча эффективдүү болот да. Мындан кийин дагы бөлүнгөн акчалар максаттуу, анан эффективдүү иштелет, анан урдап башка кылгандар жок болот. Сиздики айткандарыңызга кошулам, албетте ошо саналиптештирип, ошол мындан аркы боло турган коррупциялык схемаларды жөнгө салса болот. Мындан аркысын ошол сизде айтып аткан аппараттар орнотулган күндөн тартып. Буга чейинки Кыргызстанды сызга отургузган жүздөп саналган коррупционерлерди менен эсептешиш керек да баары бир. Мен ал боюнча айттым, сөзсүз түрдө. 1 сом урдаган болсо дагы ал жооп бериш керек. Мыйзам бузууларды кылып, эбегейсиз байыган бизде чиновниктер бар. Мына өткөндө мындан бир 2-3 жыл мурда улуттук коопсуздук кызматы иш козгоду. 1 миллиард 234 миллион сом баягы НДСти кайтаруу жолу менен урдалган деп. Ошол жерде кечеги министр, кечеги депутаттардын фирмалары бар. Бирок тилекке каршы ошол подставной адамга фирманы регистрация кылып койгон. Урдагандар миллиарддаган акча жооп бербей эле жүрүп атпайбы? Бүгүн кайсы бийлик келсе, ошо бийликтин камчысын чаап жүрүп атат. Мындайларга сөзсүз түрдө жазасыны берип, аларды өз ордуна коюшубуз керек да. Анан урдап алып эле кайсы бийлик келсе, ошого кичине тыйын берип, же болбосо ошо жерлерден мен сага тиги добуш алып берем эртең шайлоодо деп туруп эле кызматыны кылып, жооп бере бергендей системаны түзүшүбүз керек да. Экономикалык мунапыс деп ишке кирип атат, анан бир канча миллиард акча түшүп атат, өндүрүлүп атат деп айтылып атат. Анан бирок ошолордун кимдер экени, аты жөндөрү айтылбаганы да мындай жашыруун болуп атат. Ушунун өзү кандай карайсыз? Өзү негизи мындай да, буга чейин дагы мунапыстар, экономикалык мунапыстар кабыл алынып келген, бирок мыйзам менен. Мыйзамда жазылып ушундай жасса булар жооп бербейт деген мыйзам кабыл алынып, бирок ошолор дагы тиешелүү бир мындай эффектисин берген эмес. Бүгүн чыгып алып жөн эле мен мунапыс жарыялайм деп, анын аркасында мыйзамы болбогондон кийин ал иштеши мүмкүн эмес да. Бүгүн мына айтып атпаймынбы? Кээ бир баягы коомчулукта аябай нааразычылыкты пайда кылган адамдарды кичине баягы ордуна коюп, ошолордон акча неме кылуулар болуп атат. Бул болуш керек. Бирок жаңы сиз айткандай, баары ачык айкын болуш керек. Эмне себептен аны бүгүн айтышпайт, дешпейт? Азыр доллардын курсу өсүп кетти. Анан экономикалык боюнча эксперттердин айтуусунда ушу жакынкы март айларында дегенки жакынкы жылдарда бизде керек болсо пенсия албай каласыңар дегенди мурдагы министрибиздин бири Акылбек Жапаров да каңкулап атат. Ушу пенсия бере албай калган учурга барабыз, биз каатчылыкка баратабыз, чоң каатчылыкка баратабыз деген бир жакшы эмес сөздү айтып атат. Сиздин прогнозуңуз барбы ушундай алдыда боло турган? Бизде мына бүгүнкү күндөгү экономикалык структура менен сөзсүз түрдө доллар 85 эмес 125 болушу мүмкүн да. Толук ыктымал. Доллардын өсүүсү сөзсүз түрдө бизде билесизби 80% товарларыбыз чет өлкөдөн келет. 80%. Демек 80% товарларыбыз долларга келет. Доллар канча кымбаттаса, бизде базарда ошончолук кымбат инфляция жүрөт да. Ошондон улам мына бүгүн өкмөт мына шайлоонун алдында бардык аракетин көрүп атат да. Акыркы айда эле 50 миллиардтан ашуун валютный интервенция деп долларды таштады биздин золото валютный запастан.
ушул 85-тен аштырбаганга аракет кылып атат. Бул мындай искусственный. Эгерде ошол мынабу шайлоо өткөзүп алып туруп эле бул жака да мындан нары дагы өзүбүздүн запастарды коротойгонго мүмкүнчүлүгүбүз жок экен деп туруп эле токтото турган болсо, анда доллар 100га 120га да чыгышы мүмкүн. Ошондуктан бул жерде комплекстүү бул иш-чараларды карап чыгыш керек. Жакшы. Урматтуу Улукбек мырза, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды, тилекке каршы. Биздин студиябызга келип, өзүңүздүн пикириңизди ортого салганыңызга чоң рахмат айтабыз. Урматтуу көрөрмандар, бизде мурдагы эмгек жана социалдык өнүгүү министри Улукбек Кочкоров конокто болду. Саламатта калыңыздар.